Бүгүн энергетиктердин кесиптик майрамы. Буга байланыштуу президент Алмазбек Атамбаев куттуктоо жолдоду. Мамлекет башчы ушул жылы энергетиктер бизге чоң кубаныч тартуулады. Алар өлкөбүздүн энергетикалык эгемендигин камсыз кылууда маанилүү иште аткарышты. Датка кеминин линиясын ишке киргизүү менен өзүбүздүн энергетикалык алкакчаны түзүү боюнча эң татаал цикл аяктады. Өзүбүздүн энергетикалык дарамэтибизде чыңдоо тармакты мындан ары өнүктүрүүгө чоң түрткү берди деп кесип ээлерине ден соолук каалады. Республикабыздын энергетиктери көп жылдар бою чечилбей келе жаткан кемчиликтерди жигердүүлүк менен жоё баштады. Энергетиктер тармактагы коррупциялык көрүнүштөргө бөгөт коюу боюнча дагы чараларды көрүп жатканын баамдап турабыз. Ошону менен катар энергетиктер жаңы генерациялоочу кубаттуулуктарды куруу, электр тармактарын жаңылоо, республикабыздын калкын жана экономикасынын тармактарын электр энергиясы менен жетиштүү көлөмдө камсыз кылуу боюнча иштерди жүзөгө ашырып жатат. Бишкек шаарынын жылуулук электр берүү борборун жаңылоо боюнча чоң жумуштар аткарылып, Карагечиде жылуулук электр станциясын куруу маселеси иштелип чыгууда. Токтогул ГЭСин реабилитациялоо, Камбарата 2 ГЭСнин экинчи гидроагрегатын куруу, КАСА 1000 экспорттук долбоорун ишке ашыруу башталып, Жогорку Нарын ГЭСтеринин каскадынын курулушу улантылууда. Элибиз өлкөбүздүн энергетиктеринин эмгегин жана аракетин жогору баалайт. Сиздерге чың ден соолук, бакыт аалай, тынчтык, туруктуулук жана ишиңиздерге ийгиликтерди каалайм.